Айдай биринчи класстын окуучусу. Ал дайыма сабактан келери менен эртерээк үй тапшырмаларын дайындоого шашылат. Себеби кечкисин электр жарыгы өчүп же аябай үлбүрөп араң күйүп калат дейт. Күндүзү даярдайм. Эмнеге? Кечинде свет слабый болуп калат. Мындай кыйынчылыкты Сузак районунун Кызылтуу айыл округунун Мундус айылынын жергиликтүү тургундары 3-чү жылы тартып келишти. Буйруса ушул күндөрү Юсайт эл аралык уюмунун долбоорунун негизинде 2,5 миллион сомдук атайын трансформатор коюлуп, ток жеткирүүчү столбалар орнотулууда. Свет мына жалып ачактан алып, напряжение аз болот да, муктаждык ошо. Азыр биз мына ошого эмне 79 аппарат келип орнотуп, 400 кВт трансформатор коюп атабыз жаңы. 400 кВт. Трансформатор коюлуп атат, ошо элдердин муктаждыгын канааттандырыш үчүн. Бул жерде 500 кожолук жашайт. Жыл өткөн сайын айылда элдин саны көбөйүп, жаңы үйлөр курулуп, жаңы көчөлөр пайда болуп турат. Мына биз турган көчө дагы жаңы көчөлөрдүн бири. Ушул көчөлөрдө көп жылдан бери, 3-4 жылдан бери электр энергия менен камсыздоодо бир топ кыйынчылыктарды эл көрүп келет жатат. Мына ошол проблеманы чечүү үчүн быйыл Сузак райондук мамлекет администрациясы менен биргеликте бир проект түзгөнбүз. 2,5 миллион сомдук. Ошол проектти чет элдик уюмдарга сунуштап, USAID чет элдик уюм колдоп берди. Мундус айылынын бул көйгөйүн чечүүгө райондук администрация, жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн да аракети бир топ. Ушундай долбоор Ырыс айыл округундагы Нодан Кара жаңы конушунда жүргүзүлүп, 134 түтүн үй жарык менен камсыз болушту. Буга чейин ар айыл бир айылдан эптеп зым тартып оокат кылышкан тургундардын кубанычтары чексиз. Сметалык баасы 1,687,000 сомдук. Анан элдин үлүшү, мына айыл өкмөттүн башчысы Казыбек Токумаров жардам берди 64,000 сом. Ушул кишилерди жардам менен 2 миллиондон ашык акча менен ушул линия полный тартылып 10 ноябрь күнү элге свет бердик. Электр энергиясынан башка да көйгөйлөр бар бул айылда. Анын баарын ирети менен чечүүгө аракет жасалып жатат дешет жергиликтүү тургундар. Кыял Сабирахунова, Алманбет Колошов, Күндөлүк аймактар.